Саламатсыздар бы, эфирде мен жана мезгил программасы, аны мен Загифа Мусабаева алып барам. Ал эми бүгүн дагы студиябыздын коногу көп көрдүү таланттуу десек жаңылышпайбыз, куудул актер жана ошондой эле ырчы мырза Борончу Кудайбергенов бүгүн студияда конокто. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Рахмат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат. Маанайыңыз кандай? Маанай жакшы. Эфирде сыйлап, так болуп өз учурунда келип бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат айталым. Алгач, көп тармактан сизди көрүп билип келебиз жана ошондой талантыңызды сыйлайбыз. Мына ушул биринчи эле суроо чыгармачылыгыңыз боюнча алгач кайсыл жылдарды камтыйт ушул чыгармачылык жол, ошол боюнча баштайлым. Биринчи ассалому алейкум жалпы радио угармандар, Марал радиосунун угармандары. Жалпыңыздарга, жалпы кыргыз элине тынччылык, токчулук береке болсун. Өзү радиого келгенде мурда радиого келдик деп мындай бир галстук табынбай эле келип отуруп алчу элек. Ооба. Азыр радио менен теле аралашып калган турбайбы. Баягы техника түздөнүп эң эркин отура албай. Эгерде радиодон эле эмес, азыр мени мындай теледен көрүп аткандарга да айтып кое берейин. Марал радиосунун кыздары телевидение эме тартып аткан жерге боюң жетпей калбасын деп алдыма мындай олпок коюп берген, ошон үчүн кийигирээк болуп отурам. Чыгармачыл өзү эң биринчи эле мектепте окуп жүргөн кез болот го. Ошондо эле мындай бир өздүк көркөм чыгармачылыгы деп мектептин кружокторуна катышып баягы өзүң баягы жүрөгүңдөгү бир делгирленип деп коеюн. Ырдай калып ошентип мектептин бир майрамдык программалары болуп калса ошолорго сөзсүз катышып ошондо саналуу балдар кыздар эле болуп калышат. Ошолор ушулар даярдап же ушулар ырдап берип деп ошолордун катарында болуп жүргөн кезим мындай аралашып калгам. Ошентип интермедия дагы бирдекелерди аткара коюп дегендей. Ошо кездеги ойнолуп аткан интермедияларды баягы туурап ойнойбуз да анан башка жаңы чыгарганга деле эмебиз жок да. Ошондо мектепте ошентип эме кылдым эң башында жаңы жыл аркы берки майрамдарда дегендей. Андан кийин эме деп тамашалап коем, 8-класста бизди баарыбызды аябай жакшы окугандарды академияга жөнөткөн заставить этип СПТ номер 26 деген окуучу училище ошол жака э бейбаштардын баарын топ туруп ошол жака жөнөтөт эле. Демек жаш куракта тентек болчусуз? Ошо тентек болгондон кийин ал жака барганда дагы баягы эле көнүп калган боюнча ушундай майрамды аякта деле болот ал жердин делечи анан ал жерге да барып катышып чаекте бизде жумгалда ошол училище менин ошо кесибим биринчи кесибим боюнча ошол тракторист да ошондой доктарчу бизде анан ал жерден дагы сыртка чыгып келе турганга шарт болуп калган. Ошондо мен биринчи ошо училищенин атынан конкурстарга келип Бишкекке келгеним эсимде. Ошондо мен биринчи эстесем ошол жанда ырдап келип аккордеон менен ошондо мен биякта жалгыз ырдаган боюнча деп училищелердин арасынан бир байгеге ээ болуп кеткем, диплом алып кеткем. Ошол учурда э? Ошол учурда эсимде. Ошол ошондой өз көркөм ошондой бир маданий тармактарына катышып жүрүп деле училищедачы анан мугалимдер баягы училищенин ичинде таанымал болуп каласың да. Анан ой жакшы ырдайт экен минтет экен деп эле анан баягы сабакка да жеңил болуп калат го мугалимдер жардам беришип элечи. Активист болуп э? Аябай ошон үчүн дипломду тиги неберелериме көрсөтүп мактанам дегендей болуп баягы училищедагы диплом аябай 4 менен 5 гана толгон. Аябай 5 да көбүрөөк болуп бүткөнтип элечи. Ошон үчүн чыгармачылыктын көп баягы башаты жардамы анан ошол жерде чаекте бизде ошол кездеги эң белгилүү болгон дүйнөнү дагы кыдырып келген Бекбекей деген би ансамбль болгон. Ошол учурдагы ошондо би ансамбльдер негизи ошол учурда популярный болгон окшойт го. Көлдө дагы аккуу эле ушундай бир би ансамбль бар болчу. Анан кийин ошол өзүм окуп жүрүп дагы ошол Бекбекей би ансамбилине дагы катышып ушинтип аралашып жүрдүм да. Би ансамбли ошондо бийлеп чыктыңыз же кандай көркөм жетекчиси? Ошол ошолордун арасында кийинки алардын основной группасы бар да анан кийин баягы жаштар группасы бар ошол жаштар группасында
кошулуп Шакин Эсенгулов деген биздин жазуучу, режиссер киши бар, аксакал. Анын китептерин да окуп калдык кийин. Ошол жетекчи болгон, аябай строгий киши болчу. Ошондо баягы чоң артисттерге кошулган сыяктуу болуп, мындай өзүңдү артист болуп, анан ал кезде артисттер келди десе бир өзгөчө бир эме сезилчи го. Билбейм, башкача бир эмоция менен тосуп алып, ошондой бир азыркылар интернеттен көрүп коюп же чет өлкөлөр менен салыштырып мындай бир кандай баалашат экенин бизге билинбейт го. Бирок биз мындай аябай укмуштуу эле бир өзгөчө кабыл алчубуз артисттерди. Артисттер келет десе айылга, ал кезде бир автобус болуп толук театр чогуу келчи. Ошондо бир 20'dan aşık, 25, же бир 30'ка жакын киши келчи экен. Анткени толук спектакльди аткарыш үчүн бир автобус, эки автобус болуп келишет эле. Сөз бир автобусуна сөз немелерин жүктөп алышып, баягы сахнада коюла турган анда анан бир автобусуна өздөрү түшүп алып келет эле. Ошондо мен мынтип тамашалап калам. Мектеп клубтун жанында, биздин үйүбүз клубтун жанында. Анан биринчи ошол артисттер келгенде эле күндүз келишип, эртерээк келип сахнаны жасашат да. Ошондо бир саат бир экилерде, он экилерде келип калса, тим эле башкалар барып калчудай болуп жүгүрүп барат элем. Ошондо эле артист болом деген бир эме окшойт. Тим эле жүгүргөн бойдон барып анан аларга эле учурашып эле салам алейкум деп эле анан көнүп калгам да. Салам, баары менен учурашып анан эми кичинекей бала келип учурашса, 4-5 класста окуган бала учурашса барып учураша беребиз да. Кел келди анан сразу эле чайап келейинби деп айтып атпачумун да, жакын да десең эле алар курсак ачып келет экен да. Азыр көрсөмчү анан алып кел дейт да. Анан десе азыр деген бойдон жүгүргөн бойдон кетем. Анан мен концертке кирем э деп анан сразу договорлошуп алам. Кирсиң ошондо бекер киресиң дейт да. Анан үйдөгүлөр ар бир концерт келген сайын акча бере бербейт да. Кийин үйгө жүгүргөн бойдон барам дагы. Анан бизде кемпир чай деп коет эмеспи, тиги сүт деп чайды кайнатып чоң чайник. Анан көмөчкө салсан нанды бир жакына алып, каймакты кошо, неме болот чыныларды кошо ороол. Анан кийин как будто менден башка бирөө барып калчудай болуп, тим эле чалынып чулунуп жүгүргөн бойдон барат элем тигилергечи. Анан алар отуруп алып, ой Азамат жигит турбайбы, бул артист болот турбайбы деп эле анан келген артисттин баарына чай бериптирмин. Ошондо мен айтып калам, азырчы бүт артисттер менин колуман чай ичкен депчи. Анан ошо кездеги батасын алып ошо кездеги акындарыбыз, тиги Бестебес Турсуналиев, акындар өздөрүнчө келет эле, театр өзүнчө келет эле. Нарын драма театры болгон, ошондо Күмөндөр Байкен Борбаш менен Камгакбай деген Манканын ролун ойноп чыккан бир Күмөндөр Байкенин ролун ошо кезде Күмөндөр Байке ошондон баштап аябай катуу популярный болуп жүргөн киши болгон. Анан аны аябай туурап маңкаланып эле канча жүрөбүз. Анан кийин тиги эстрадный ырчыдан живой ырдап барышчу эле Алтынбек Сапаралиев. Анан алар келсе, алардын концерти бизге башкача, цвета музыка болсо, анан улам улам кооз кийинип чыгышып ырдашып эле аябай жоопкерчиликтүү болчу да. Ооба, биз азыркыдай эмес да. Барып элчи болсо деле, канча болсо төртөө концерт коюп алып кетип калат, экөө деле концерт коюп ырдаштап алып, элдин талабы кандай да. Анан ошондон да элдер азыр нааразы боло берген деле ошондой да. Себеби мурдакы немени көрүп калган. Анан ансас келгенсе азыр кошуна колоңдордун дагы концерттерин интернеттен көрүп алат. Бир жаат алардын дагы экономикасы биздикинен жогорураак. Ушул себептен сахналары, концерт коюп атканда дагы кичине анча мынча нерселери ылайыкташкан дегендейчи. Бизде айылга концерт коюп барсаң азыр сахнанын аркасында тиги бир кино кое турган ак неме илинип турат, анын жарымы айрылган, ар кайсы жерин жамап калган. Ошол бойдон ошого келет да анан артисттери ортосуна туруп алып жалгыз анан концерт коет, эчтеке жасалгасы жок. Анан эл деле бир жаңылыкты көргүсү келет, бирок антейин десе элибиздин жагдайы, билетибиздин эмеси арзан, ага жооп бербейт. Өздөрү менен өздөрү болуп элечи. Ошон үчүн биздин чыгармачылык эмеси азыркы да көп нааразы боло берген да, ошондон болуп калат. Илгери болсо биз артистти башкача карайт элек, азыркы кооздукка карашат да. Ошон үчүн айтып атам.
Илгери артисттин өзү келгени, Mm-hmm. артисттин ырдаган ыры, акындын ырдаган ыры, ырчынын ырдап аткан ырынын сөзү, мааниси, ушул нерселерге аябай баа берилген экен ойлоп көрсөм. Дегиле артист өнөр сахнасында мындай бир өзгөчөлөнүп турса, анан биз артист болсок, биз да ушинтип сахнада ушинтсе экен деп эле ошо башынан эле ошол баалык учурда кыял ошентип кыялдана берген экенбиз, ошону менен эле келе ал атабыз. Кыялдар иш жүзүнө ашты. Ал эми сизди куудулдук тарабыңыздан дагы, куудулдук тармактан дагы көрүп келебиз. Куудул деген ким? Мына ушул талант качан башталган? Чоңойгондо же кайсы учурда? Мен өзү негизи өзүмдүчү мындаймын. Мен мындай бул куудул деп кээ бирөө ошентип айтып калат го, боронучу куудул десе мен өзүм ыңгайсыз боло берем. Анткени мен өзүмдү куудулмун деп эсептебейм. Эсептебейсиз. Мен анткени куудулдукту куудулдукту мен мындай иш аракетим менен эле баягы аракеттенип жүрүп эле куудул деген атка конуп алган болушум керек болсо керек, мен эмгегим менен. Анткени себеби куудул деген өзү табиятында ар жагында бар бир куудулдук мүнөзү, куйкум сүйлөгөн э куйкум сүйлөгөн. Эми биз саяктар тапан сүйлөп, мындай какшык сүйлөп, чымчып сүйлөп, чымчып сүйлөп, балким ошол нерселер аркылуу баягы саяк менен чоңколор ба туугандар да ошондой неме болуп сүйлөп калгандыктан биздин бирдеке десе өзүбүздүн ар жагыбызда бар экен, жалпы эле мен эле эмес. Баягы биз жумгалга бек болуп концерт коюп жүргөндө бек, кубик, асель, турдалиева концерт коюп жүргөн жумгалга барып калып, менин байкелеримдикине, туугандарымга конокко отуруп калсачы, ошол отургандан баштап кеткенге чейин эле аябай эле күлүшүп эле күлкүлөр келип ушинтип берет, анан кийин жолдо келатканда айтат дей, эме сен анчалык күлдүрбөйсүңбү, туугандарың бар аябай күлдүрөт экен депчи. Анан мага байкалбайт го, бирок сырттан келген кишиге саяктардын сүйлөө эмеси таптакыр башкача экен да, башкача болуп жөн турганда эле деп эле анан какшыктап сүйлөшүп баштайт экен да. Мен бир эки классташым эштин алдына турсак, эки классташым келип калды, анан айылда бирөө каза болуп калган экен, анан ошого эме жардам берели деп анан ошол жайын касып аткан экен менин бир классташым. Анан ал келип калды, аңгыча менин жанымда бир классташым турат, анан берки артисттер турушат да кошулуп мени менен баргандар, анан кубик немелер, анан келип туруп калды, анан айылдактарында кийген кийимдери, өздөрүнүн кебетелери да мындай күлкүлүү сыяктуу болушуп келишип эле анан учурашып эле анан учурашса беркиси мынтип калды, берки классташым, эмне болду тиги жайды кастыңарбы деди. Анан анан ооба деди, анан бири бирине тийишип турат, берки жай касып келген баланын кулагы чоң да. Анан жатып көрдүңбү, мындай кулагыңды төшөп мындай кененирээк кылып жатып көрдүңбү деди. Анан берки эмедеп калды, жатайын десем астынан суу чыгып кетти деди да, анан баягы касып аткан жерин суу чыгып кетти да. Анан десе тереңирээк эле каса бербейсиңер, суу чыкты деп токтотуп койбой десе, анда берки классташым айтып атпайбы, аны эмне кайык менен көмөсүңбү депчи. Сүйлөгөн сөздөрү такыр эме да, бири бирине мындай какшыктап же ошон, анан баягы мындай карап мии деп жылмайып коесуң да, башкалар көрсө башкаларга башкача болот. Анан алардын айтып аткан эмелери дагы, манералары, кебетелери, турган баардык нерсесине мындай өздөрүн келишкен какшык немелери жарашып турат окшойт. Мен өзү табиятымда өзү мындай наоборот түнтмүн, көп сүйлөбөйм, жашоодо жашоодо өзү ошондой, мындай көп сүйлөбөйм. Мисалы компанияга барып калса, бирөөлөр отурса, мен мындай угуп отура берем. Мени телевизордон көрүп көнүп калган да, менин теңдоштөрүм көнүп деле калган, башкалар болсо мени карап күтө берет да, бул качан күлдүрөт депчи. Мен болсо азыр күлдүрөйүн буларды деп даярданбайм да. Ошон үчүн мен ойлойм да, менин өзүмдүн табиятымда куудулдук неме жок болсо керек. Аны мен сөздүн эмесине, шартына жараша, маанисине жараша ошол куудул сөздөрдү алып дейинчи. Мисалы 2% баягы эме талантың болсо, анан баягы калганын токтоп аласыз, калганын баягы эмгек менен деген сыяктуу эле. Анан бир нерсе айта турган болсом, ошонун адегенде немесин даярдап, анан сахнага чыккандан кийин сүйлөп атканда, анан ошого жараша кыймыл аракет, анан ошого жараша дагы импровизация деп коебуз го, анан баягы эмеси пайда болуп кетип, баягы кошулуп кетип, өнүгүп өсүп дебейсиз, өсүп сахнада кошулуп кеткен жолдору бар. Ошолордун баары эле мен ойлойм мындай бир эмгек болсо керек. Анан эми албетте баягы
ар жактагы баардык нерсе болсо керек деп коесуз го. Бирок ошондо деле дээрине мен антип айтайын десем, мен тең тууштарымды, менин классташтарым, алардын баары укуктуу болсо укмуш укуктуу болуп кетмек да. Анан мен ушул жолду тандап алсам керекпи деп ойлойм да. Дагы бир суроо жаралды. Азыркы куудулдуктун даражасы канчалык деңгээлде кармалып турат? Жаш муундардагы куудулдук таланттар түз эле жолдо баратабы же бир мындай деп айтайлы, мурдагы куудулдардын элди күлдүрүү манералары, тактикалары деп айтабызбы, бир жолу башкачараак болгон. Анткени ал кезде Асанкул Шаршенов, Келдибек Байкелер балким кебетелерин кыймылдатып, мындай бир гүл күмүштүү кылып, гүл күмүштүү кийинип алып, бир мисалы да, ошентсе ошол кезде элдер гүлчү да. Ал кезде дагы эми көз караш башкача болгон. Азыркы куудулдар андай нерсе неле маскарапоз болуп атат. Азыр эркектер аялча кийинип алып, биз ойнойт элек го, аялча кийинип алып атып. Мен деле ошондо аялча кийинип ойногон эмелерим бар, көрүп көрсөңүздөр болот. Мен аялча кийинип ойной турган болсом, мен аялдын бир ошол туура эмес кылган иштерин, эмелерин гана мындай бир күлкү айландырышы мүмкүн. Но кебетесин эмес да. Аял болуп кийинишет десе, кийинип алып анан эки бетиңди аябай кып кызыл кылып боеп алып, анан жоолукту кыйшайта салып алып, ал бир шылдыңдаган сыяктуу мааниде болуп калат да. Жөн эле аялча кийинип алып, анан аялдын өзүнүн кылыкчылыктарын же аялдын кылып аткан бир туура эмес иштерин күлкүлүү кылып айтсаң, кемчиликтерин, ошон үчүн мурдагы күлдүргөндөргө салыштырмалуу азыр заман башка, көз караш башка, салыштырмалуу абдан көп. Ошон үчүн азыр мен куудул болом дегендер абдан интеллект болуш керек, аябай көп окуш керек. Биринчи учурда китеп окуу десе эле азыр таң калышып, китеп окуунун дагы өзүнчө немеси бар. Китеп алгандан ырахат аласың, китеп алган, китеп окугандан, китеп окуганда ал сиңет. Себеби ар бир окуя менен кошо жашайсың, аралашып интернеттен керектүү нерсени гана карап койсоң болот. Бирок ар бирин кулам улам карай берем деп атып мээ кайкы деле болуп каласың интернеттенчи, мээңе кирбей коет, сиңбей коет. Ошол эле учурдан ала коюп эле мындай айта койбосоңчу. Анан азыр ал үстүнө азыр күлдүрүш дагы ошол улам улам жаңылануну талап кылып аткандын себеби, азыр мен бирдекени айтып койсом, азыр мына ушул жерден бир анекдот айтып койсом болдумун, Кыргызстан көрөт да. Анан мен ошону эле эртеңки күнү бир жерге барып тойго барып же бир жерде концертке барып айтсам эле эл айтат, эски немесин айтып атат го, биз мурда эле уктук, анда мынтип айтат, эки күн мурда эле уктук эле, анын эмнесин айтып атат. Мына уже бир жума мурда айткан нерсеңди кайра айтсаң бул кайталап атат болуп калат. А мурдагылар жакшы болгон экен, же алардын изденүүсүнө көп неме талап болгон эмес окшойт. Анткени интермедианы чыгарып алыптыр, телевизордо мыскыл тамаша деле көрсөтпөсө биз бир сыйра кыдырып келчүбүз да Кыргызстан. Ошо биринчи эле медиа менен. Анткени аны ошол эле айыл көрдү, болду, көргөн жок башка айыл. Башка айылга өзү келип кирип көрүш керек. Азыр андай эмес. Азыр бир жерден интермедианы ойноп койдум, болду, аны алдыр сотко интернет моментально тарап кетти. Ошол себептен азыркы куудулдар абдан начитанный болуш керек. Тем более азыркы куудулдар бир нерсени мыскылдаштан мурда калыпта болбош керек, чындык болуш керек тамашанын ичи. Анткени азыркы адамдар күлгөндөн кийин күлсө күлүп коет, бирок анализ жүргүзө баштайт, изилдей баштайт. Саясат жөнүндө тамашаны айтып койсоң, анын чындыгын айтып, булар калп айтып атат, демек бирөөнүн заказы. Биз күлкүнү дагы такыр азыр башкача кабыл алып калганбыз да. Бирөө заказ берип күлдүртүп атат, бирөө заказ берип айттырып атат. Настолько ушунчалык саясатташып кетти Кыргызстан дагы. Ошо кылып күлкүнү да жөн койбой аркасынан түшкөн комментарийлер дагы дайыма сени мындай эме кылып турат, тарбиялап. Же болбосо мен азыр бир чети таң калганым деп калды көрүүчүлөр, тамашаны тамаша деп күлүп койгон адамдар дагы мына азайып баратат. Тамашаны дагы агрессивный кабыл алган, ошону чындык катары кабыл алып алган, ошол моментте ответ берген, комментарийлерди дагы карасаң мындай бир аябай эме да. Бирөөнү тамашалай эле койсоң, мен баягы күнү эмнетип койгом да, жанагы коронавирус жөнүндө бир Кытай менен иштеген Талант деген досум бар, ошого тиги видеодон эме жөнөтүп койдум, Талант досум, тиги кытайлар менен иштеп жүрбөйсүңбү, бир коронавирус менен ооруган бир кытай таппайсыңбы, алып келип парламентке киргизип эл деп койгом да. Эми менин максатым да жөн гана эле, жөн гана айттыңызбы, жылмайып койсун. Анын аркасында да бир чындык бар да.
анткени эл кайсы жерге барсаң эле эл минтип атпай, ушулар кайра 70-80% кайра келет. Эмал естественно эл бай болбой эле кайра эле ошолор шайлай беребиз, ушундайбыз, көнүп калганбыз. Жаңы бир тың чыккан бала чыкса аны эмне кылып коюптур? Анын буга чейин иштик кылганын көргөн жокпуз го, же ал бала да иштес, накылдуу экен, илимдүү экен, азыркы заманбап бала экен дебейбиз. Акчасы жок главный, аны эмне кыласың? Аны көрө эле көнүп калганда эле баягы деп атып эле кайра алып келебиз да. Айыл ушул нерседен тажап калганда гана кайтып эмне деп атат? Ушулардан кантип тазаланабыз эле дей берет. Анан бизди деле ушинтип берет. Биз баягы эме катары көрүшөт да, айтпайсыңбы деп алышат го милдеттүү түрдө. Анан мынтип айтат да. Ушулардан качан тазаланабыз эле дей берет. Анан ошол жер мээде калып калган да. Анан мен ошолго тамаша болсун үчүн ушинтсек тазаланабыз деген максат. Ушинтип эле тазалаш керек болуп калды, башка такыр жолу калбай калды деген эле бир тоже тамаша да. Анын үчүн милиция чакыртып, анын үчүн аябайтып эле жакалаштын эле кажети жок. Күлкү катарын айтып койдум эле. Ошону коркутуп өлкүтүп болгон жокпу? Белгилүү журналисттер, жок анда эмес жок, белгилүү журналисттер, белгилүү адамдар дагы эмеге жазышып, меничи бирөөгө өлүм тилегенче өзүңө өмүр тиле, ана сен мындайсың, сен тигиндей акмаксың, сен тигиндей мындай. Бул жерде уже күлкүнүн эмеси кетип калды уже. Жанагы комментарийлер келе берип, күлкүнүн эмеси кетип калды дагы бул аябай эмеге айланып кетти. Олуттуу мен бир аябай чакырык чакырып аткандай келгиле элдер чогулабыз дагы ак үйдүн жанына барып алып мен бир кытай таптым ошону киргизип ийели жардам бергиле деп аткан сыяктуу бир немеге айландырып ийишти да, бир тамаша неме болбой калды такыр элечи. Анан таң калып коесуң эмне элдин жашоосу. Адам кыйналып аткан адам өзүнүн күчүн бир нерседен чыгаргысы келип калган. Баягы уруш, Кыргызстанда мындай сөз бар, уруш эмнеден чыгат десе атаң башынан чыгат деп коет да. Себеби бирөөсү эмне десе, бирөөсү атаң башы деп койсо урушуп кетет го. А жөн эле ошол моментте атаң башы десе урушпайт, анын да бир нерсеси бар. Анткени ага чейин келе берип келе берип келе берип топтолгон, анан бир күнү бирөө эмне десе атаң башы, атаң башыбы сенин ыя деп туруп урушуп кетет го. Анткени мурдатан берки топтолгон да. Ошон үчүн азыркы биздин көрүүчүлөрүбүз, биздин коом мындай болуп калды. Жашоодо өздөрүнүн жеке жашоолорунда оор болуп аткандыктан тамаша дагы буларга бир эме болуп калды да, мындай бир оор кабыл алуу менен болуп калды. Тамашадай болбойчу, урушуп кетиш керек болуп калды. Дагы бир суроо жер алды Боронч мырза. Сиз дагы саясатка дагы жакын инсансыз, 2011-жылы президенттикке дагы талапкер катары өзүңүздү көрсөткөнсүз. Балким саясатка болгон дагы сиздин көз карашыңыздан улам чыккандыр бул ойлор. Жем ойлойм, бизди айтып атпаймынбы, кыргыз элинин баарын аябай саясатчы кылып бүттүк. Анткени себеби баягы коом өзү ушундай болуп калды биздики. Мындай эле болот эле. Эмне үчүн эле жогору жакта отургандарды, анан депутаттарды ушинтип айтасыңар, минтесиңер, анан малга теңеп таштадыңар дегенди мындай дейт го. Тамсил каякта жатат? Тамсил, илгерки тамсилдер. Илгерки тамсил жалаң жан жаныбарлар аркылуу айтылып келген. Салыштырмалуу. Кагаз корогону жан жаныбарларга айтылат. Ошондой эле сыяктуу эле биз 120 койдо ойноп койгон болсок, бул деле ошол эле тамсилдин эле бир түрү деп коелу. Бирок мындай болуп калды да, асыла бересиңер саясатка дейт. Саясаттан башка нерсени сүйлөсөң концертке да эл келбей калган. Саясий теманы койсоң ошого концертке келишет элдерчи. Азыр мына мынтип концерт коеюн эртең менчи. Шайлоодо кайсы партия ким менен кайсы партия утат экенин мен айтам деп бир тема коюп койсом, эмнени айтат болду экен деп келет экенде эл да бир кызыктай болуп калган да. Мына же андан көрө жөнөкөй элечи мисалычы, аял 8 мартка карата аял жакшы эр жакшы деген тема коюп койсом эч көңүл бурулбайт да. Эмне аял жакшы эр жакшы болуптур да деп коет. Анын ичинде деле көп мындай үй бүлөлүк бир жакшы сонун темалар бар. Жок, ага кантпейт, андан көрө бир саясий тема коюш керек. Негизинен саясатка кызыгасызбы? Эми саясатка мен бул тараптан көрүп калабызбы сизди? Жок, ошо мен кызыкпайын десем да мага кызыгып атышпайбы дегендей болуп эле биз коом азыр ушундай болуп аралашып алдык. Келе жаткан шайлоодо мен ошол эмеге президентке кандидатурамды койгондо элдин баары маскара посту ушул неме эмне эле бийликке келем деген ою барбы деди эле. Зеленский неме далилдеп койгонуна мен аябай ыраазымын.
чыгармачыл адамдардын деңгээлин, алардын көз карашын, ар бир нерсеге түшүнө ала турган көйгөйлүү маселелерди наоборот көбүрөөк биз ойлоно турганыбызды далилдеп койгонунчу. Анан Зеленский биздики көрүп алып койгон болчу десем дагы, анан антип тамашалап койсом дагы, аны да аябай серьезно кабыл алып алгандар бар. Тиме эле кыйын болуп деп же айтып аткан анан өзү негизи мен кандидатурамды, президентке кандидатураны койгондо мен Атамбаев мен дебатка чыгам деп койгом. Президент болуш үчүн тажрыйба, ошончо жылдык эмгек, жалпы элдин жоопкерчилигин моюнга ала турган бир топ критерийлер болуш керек да, анын үчүнчү. Анын үстүнө бир чети менен какшык катарында дагы президентке коем деп аткан кое тургандардын бир шарты, көчөдөгү эле адамдар каалаганын кое бересиң деген сыяктуу шарт коюлбаш керек эле да менин оюм боюнча. Анын үчүн атайын боюнча жыл баланча жерде иштеген, баланча тажрыйбасы, сырткы ички саясатты түшүнгөн ушундай адамдан биздин башыбызга келиш керек деген сыяктуу болуш керек да. Анан каалаганын эле кое бер, анда акчасы көп бирөө болуп калса ал президент болуп алат экен дагы, анан билген нерсесин кыла берет экен деген эле сөз болуп калды да мисалы. Буга бир өзүнчө бир неме болуш керек деп ойлойм да мен, мына жоопкерчиликтүү ишке. Ошон үчүн мен атайын 83-чү 84-чү жыл болуп койдум. Ошондо кичине элде дагы мындай кыжыр келип аткан элдин дагы кичине мындай разряд болду да, күлүп чийи мына, а эми мына куудулдар кое баштады деп баягы мурдагы жин келип аткандар дагы кичине жай кайта эле келип эле элдин немеси да. Ал жагы да бар. Анан ойду, элдин оюн, эгерде мен дебатка чыгып калсам, элдин оюн ошол элдин атынан сүйлөшөт го. Ошо элдин атынан сүйлөп аткандарга, силер эл дейсиңер да муну кылбай атасыңар, муну кылбай атасыңар, анан ошол кезде Атамбаевге айтайын деген болчумун да. Премьер министр болуп турганда деле момундай нерселерди кылышыңыз керек эле. Анан кийин эми президент болгондо эле ошону кыла бермек белеңиз. Кыла турган киши буга чейин эле кылат муну. Премьер министрлик болуп турган, тем более президентке караганда дагы эмеси чоңураак. Иш эмеси жолу ачыгыраак дегендей маанидечи. Анан ошондой мааниде коем деп койгом. Эки күндүн ичинде 47 000 эме кол топтоп келгем. Оштон 30 000 жакын болгон, калганын 15 000 ашыгын бияктан топтоп беришкен. Мен кол топтой албайт деп ойлодуш керек, эки күндө топтоп келип шарт коюп койсом эле. Анан 100 000 сом акчаны бердим дагы, мен тил комиссиясына катталып коеюн десем эле, эртең келбейсиңби деди. Анан эртеси күнү келсем эле эме подписиңде эмелер ошибкалар бар экен деп туруп анан шылтоо менен алып коюшту. Анткени ойлоду да ичинен, кокус бул жактан өтүп кетти, мына топтоп келди, анан тил комиссиясынан эми өтөт, жана эжелегендерге караганда биз байкелеп жакшы билебиз да, анча мынча анчалан кийин жаш балдарга окшоп сабап өтүштү го. Анан кийин ал жерден да өтүп кетсек, анан кийин эмеге тиги дебатка туш келип калсак, анан кокус жеребьевкадан случайно мен баягы алла насип кылып тиги Атамбаев менен эмеге туш келип калсам, анан мен ошол жерден туруп алып анан элдин атынан мындай, анан сиз мындай кылгансыз, мындай кылгансыз деп көп нерселерди айтып койсом ыңгайсыз болуп калышы мүмкүн да. Анан өздөрү Атамбаев болот деп эме кылып аткан болсочу, анан кийин ошол кезде анан мени кой деди да. Мүмкүнчүлүк берилсе кайсыл кызмат ордун ээлегениңиз? Жок, кызмат ордуна эмес, мен ошо дебатка чыгайын деп неме кылдым. Эми эгер кызмат ордосу биз өз үстүнөн эле эмес да, баягы мал сойсо да касапчы сойсун деп коет го. Мен өзүм анда маданият тармагында бул жетишпей атат, тиги жетишпей атат, минтсек жакшы болот эле, мындай кылсак жакшы болот эле деген өз үстүн оюбуз бар, өзүнүн кухнябыз бар да. Балким мен ошо өз үстүн жактан дагы бир иш кылганга аракет кылмакмын. Ушул сыяктуу максат менен өзү коюлган болчу да. Ардактуу замандаштар, мен жана Мезгил программасынын коногу куудул ырчы актер Борончу Кудайбергенов. Кызыккан суроо болсо берсеңиздер болот. Студиябыздын телефон номери 0312-68-06-06, 0709-68-06-06. Мына ушул эки сан менен телефон чалыңыз жана ошондой эле смс билдирүү жазып калтырсаңыз болот.